Ниеттин орду адамдын жүрөгү. Адамдын жүрөгү бул башкаларга көрүнүү жана башкаларга белгилүү, жат адамдарга белгилүү нерсе эмес. Адамдын жүрөгүндөгү ичиндеги нерсе бул сыр. Ошондуктан бизде Ахлу сунна вал жамаада биздин манакей имам Абу Ханифа рахматулла алейхи булар эмне деп айткан? Биз адамдардын сырткы келбетин кабылдайбыз. Алардын сен жүрөгүн изилдебей эле кой. Алардын ниетин изилдебе. Бирок деген бир нерсе пайда болот. Элбетте, популизм болгон нерсени, бул нерсе асмандагы күн сыяктуу популизм бул ачык, айкын көрүнүп турган болот. Эмне үчүн дегенде, мына ошол адамдын өзүнүн тутунган жашоодогу образы, анын баскан кадамдары, анын привычкалары, бул нерселердин баары көрсөтүп турат. Кто популист, а ким чын жүрөктөн кылып аткан. Эми бул сырткы белгилери. Эми ал нерсеге биз детальдарга подробность биз эч качан киришүү бизге коюлган эмес. Ошондуктан урматтуу туугандар, биз бирөөнүн ичиндеги ниетин изилдеп, бул адамдар көрсүн үчүн, бул рисовка үчүн, бул мактануу үчүн кылып атат. Бирөө келип ихсан жасап атса, жетимдерге жардам берип атса, үйлөрдү салып берип атса, аны жасап алгандар, бул ресурсчик, бул просто популизм үчүн жасап атат. Мындай кылып атат деп ошентип күнөөгө баткан адамдар бар. А сен кайдан билесиң? Балким ошол адам чын жүрөктөн кылып аткандыр. Сен кайдан билесиң? Ошол адам өзүнүн сен билбеген күнөөлөрү бардыр. Ошол күнөөлөрүмдү Аллах кечирсин деп туруп, чын жүрөктөн ошол нерсени жасап жаткандыр. Кайдан билесиң сен? Аны менен жүрдүң белең сен. Аны менен өмүр сүрдүң белең, жашоо кечирдиң белең, Түнү күнү 24 саат бою бирге жүрдүң белең сен. Билбейсиң. Анын жүрөгүнө сен кирдиңби? Сен сырткы, анын физический денеси менен кошо жанаша жүргөн жоксуң. Анан кийин бул жерде анын ичиндеги жүрөгүндөгү нерсесин айтып атасың. Как будто сен анын жүрөгүн азыр кирип чыккандай. Субханаллах. Ошондуктан туугандар, мынакей жүрөк ээлери үчүн, чыныгы жүрөктөрү бар инсандар үчүн, мына ошол жүрөктөр эгерде иман менен жана ошондой эле Курандын нуру менен кооздолгон болсо, мына ошол жүрөктөр гана бактылуулукка жетиши мүмкүн. Бирок жөн эмес. Ал жүрөгү нурдуу болуп калып эле бул бактылуулук, дүйнө акырет бактылуулугуна жетип калышы мүмкүн эмес. Эмне үчүн? Туугандар, эмне үчүн? Мына айтайлык, бир машина мингенди билбеген, же азыр араңарда мынакей электровоз, поезд айдаганды билбеген, машинист эмес, ошол нерсени окубаган, билбеген адам готовый транспорт турат мынакей, жетип алганы, ичинде топливосы толтура. Сүйүнүп атасың, кубанып атасың, машинисттин кабинкасына кирдиң, бирок кнопкалардын аягын басасың, биягын басасың, билбейсиң. Хотя бы стартты заводить этип ошол электровоздун моторун жүргүзгөндө сен ошол нерсеге дагы колуң жетпей жатат. Ошондуктан туугандар, баягы для полного счастья деп коет го, ушундай толук бир бактылуу болуш үчүн мына ошол нерселер жетпей атат. А бизге мусулмандарга эмне жетпей жатат? Хорошо, биз мусулманбыз, Кудайга ишендик. Коккуй, мен жүрөгүм шунчалык Кудайды таанып, аябай мен Кудайды сүйүп атам, мен пайгамбарды сүйүп атам. Бир канча жыл болуп калды, бирөөсү айтып атат мага. Мен аябай сүйөм да, мен аябай жакшы көрөм да дейт. Кимди? Пайгамбарды. Аябай жакшы көрөт экен. Аябай жакшы көргөн адамдын жашоосунда пайгамбардын сүннөтү да жок. Сен сүйүң? Кана сен сүйүң? Пайгамбар болгон сүйүң, Эмнеге сен ушу просто жөн эле голословно ошол нерсени утверждать этип атасың, Жок нерсени айтып. Ошондуктан туугандар, мусулман адам үчүн бактылуулукка жетүү үчүн бир гана ошол жүрөктөгү машалла, сонун бир мен сүйөм Кудайды, ушу Кудайга шүгүр, алхамдулиллах деп коюп эле жүрө бергендин өзү жетиштүү эмес. Мусулман бактылуу болуш үчүн эмне кылыш керек? Ага илим керек. Мусулманга ибадат керек. Сыйынуу керек.